Саламатсыздарбы? Нур СТВ каналында жаңылыктар топтому акыркы сааттардагы жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Кара буралыктар президент Жээнбеков менен Абылгазиевке кайрылды. Айтматовдун айкели кароосуз калды. Өмүрбек Текебаев кайненесинин тажыясына барды. Алдыда ушул жана башка жаңылыктар туурасында кененирээк маалымат. Биздин каналга подписация болуп, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Камактагы саясатчы Ата Мекені партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев 6-июлда кайненесинин тажыясына барып, коштошуу зыйнатына катышты. Маркумду акыркы сапарга узатуу жөрөлгөсү Чүйдүн Таштуу айылында болду. Текебаев кайненеси Бүбүкана Турдуева 5-июлда 77 жашында дүйнөдөн өткөн. Жаза аткаруу мамлекеттик кызматы Текебаевка атайын күзөт менен барып келүүгө бир күнгө уруксат берилгендигин билдирди. Ата Мекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев орус жаранынан ири суммадагы пара алган деген негизде 2017-жылы 8 жылга кесилген. Муну Текебаев ошол кездеги президент Алмазбек Атамбаевка ачык оппозиция болгондугу үчүн саясий куугунтук деп атап келет. Июндун соңунда Текебаев ден соолугуна байланыштуу камактан ооруканага которулуп, Бишкек мэриясына караштуу травматология жана ортопедия борборунда дарыланып жатат. Жогорку сот саясатчынын ишин жаңы ачылган жагдайларга байланыштуу кайра карап чыкмай болду. Отурумду 16-июлга белгиленген. Эңилчек жайлоосунда жайгашкан Хан Тенгри аңчылык лагеринде 2 адамды атты делген жаран табыла элек. Бул тууралуу Ысык Куль облустук ички иштер бөлүмүнүн маалымат катчысы Сталбек Усубакунов Спутник Кыргызстан агенттигине кабарлады. Билдирүүгө ылайык, учурда укук коргоо органдары күчөтүлгөн режимде иштөөдө. Бардык постторго изделип жаткан жаран тууралуу маалымат жиберилди. Укук коргоо органдары күчөтүлгөн режимде иштеп, атайын операция уланууда. Каза болгондордун бири Каракол шаарында жерге берилди. Экинчисинин сөөгүн Ош облусуна алып кетишти, деди Усубакунов. Эске 4-июлда Аксу районунун Өмөт бөлүмүндө сырт өрөөнүндөгү Эңилчек жайлоосунда жайгашкан Хан Тенгри аңчылык лагердин башчысынын 49 жаштагы орун басары жана 31 жаштагы кызматкерин атып кетишкендиги боюнча маалымат түшкөн. Экөөнүн тышкары ошол эле жердеги дагы бир кызматкер ок чыгарган адамдын колунан бычак жегендиги жана 48 жаштагы аял барымтага алынгандыгы айтылган. Бирок аял аман эсен бошонуп чыккан. Кийин бул иштерге шектүүделип, лагердин кароолчусу Түп айылынын 29 жаштагы тургуну изделе баштаган. Айылдаштары анын Түп районунун Тогуз Булак айылында чоң энесинин колунда өскөнүн, мындан башка бир катар маалыматтарды айтып беришкен. 2017-жылы Стамбул шаарынын Малтепе аймагындагы сейил бактардын бирине залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун аты берилип, айкели тургузулган. Бирок андан бери айкелдин тегерек чети каралбай, айкели тургузулган таштын бетине чапталган жазуудагы тамгалар түшүп калган. Түрк дүйнөсүнүн таанымал ойчулу Чыңгыз Айтматовдун ысымы берилген сейил бакта күндүз эс алып жүргөндөр аз. Жергиликтүүлөр кечинде балдарын айкелдин тегерегинде ойнотконду адат кылып алышкан. Кыргыздын залкар уулунун айкели сейил бактын төрүндө жайгашкан. Бирок айкели турган аянчадагы жазуучунун ысымындагы тамгалар түшүп каралбай калган. Сейил бакка кызы менен келген Ахмет Көк айкелдин кароосуз калгандыгына өкүнүч билдирди. Бул Малтепе аймагындагы эң чоң сейил бактардын бири. Кыргыз жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун ысымы бул паркка берилгендин өзү эле сыймык. Күн алыс кызым менен келип эс алып кетебиз. Бирок айкели тургузулгандыгына аз болсо дагы анын кароосуз калгандыгы көрүнүп турат. Усталар айкелдин алдындагы жазууларды улам келип оңдоп кетишет, бирок кайра эле талкаланып калат. Муну биздин эле тартипсиз жаштар кылып жатат деп ойлойм. Анткени эртең менен келгенде тамгалар талкаланып түшүп калгандыгын көрүп калабыз. Стамбулдагы Чыңгыз Айтматов атындагы парк жана анын айкели 2017-жылы жазуучунун туулган күнүндө ачылган. Ачылышка Кыргызстандан келген расмий өкүлдөр, Малтепе мэриясынын кызматкерлери жана айкелдин автору Синан Эйнуллаев, кыргызстандыктар жана коноктор катышкан. Скульптор жазуучунун 4,5 метрлик айкелин 2,5 саатта бүтүргөн. Бирок чебер атактуу адамдын айкелинин кароосуз калгандыгына зээни кейип тургандыгын жашырбайт. Мен айкелди орнотуп жатканда жазуусун мэриянын тийиштүү кызматкерлери жакшынакай жабыштырышкан. Менин оюмча, бул жерге келген жаштар кылаарга иши жоктугунан ошол жазууларды талкалап ойнойт окшойт. Бул жерден өткөндө айкелди карап өтөм. Азырынча айкелдин өзүндө маселе жок. Бирок айкелге көрүп берип турган жазуулар улам сынып жок болгону зээнди кейитет. Ушуга чейин 3-4 жолу жаңыдан жабыштырышты. Бирок кайра эле талкаланып жок болот. Мындан улам биринчи көргөн кишиге албетте айкел кароосуз калгандай көрүнөт. Айтматов атындагы
районундагы Сейилбак Малтепе мэриясына караштуу. Мэриянын парк жана эс алуучу жайлар департаментинин жетекчиси Бекчет Өзгөгө суроо узаттык. Биз айкелдин тамгаларын 5-чи жолу тагып жатабыз. Улам түшкөн сайын усталарыбыз айнектен атайын тамгаларды кестирип келип жабыштырып турат. Бирок Сейилбакта кароолчу жоктугунан кечинде тентек балдар чогулуп талкалап кетишет. Күнүнө тегерек чети тазаланып турат. Бирок билдирүүчүлөрдү кармай албай жатабыз. Улам эле айкелдин жазууларын кайра жабыштырууга бизге дагы материалдык чыгым болуп жатат. Өздүн белгилешинче айкелге жабыштырылган тамгалар кымбат баалуу айнектен жасалып, атайын лазер менен кесилет. Ар бир жолу жаңы тамгаларды чаптоого 2,5 миң лира кетет. Кыргызстандын Стамбулдагы башкы консулу Эркен Сопоков шаардагы Айтматовдун айкелинин абалы тууралуу жергиликтүү органдарга расмий кат жөнөткөндүгүн айтты. Бул маселе боюнча консулдук Малтепе мэриясына кат жөнөткөнбүз. Анда мэрияны айкелдин түшүп калган тамгалар боюнча көмөктөшүүгө чакырганбыз. Ал эми Сейилбакты кайтаруу тууралуу маселеде мэриянын штатында азырынча кароолчу же коопсуздук кызматкерлеринин орду жок экен. Улам жаңы чапталган тамгаларды көрүп жергиликтүүлөрдүн ою дагы өзгөрөт деген үмүтүбүз бар. Стамбулдун Малтепе районунда жаңы демөөрчүлөрдүн каражатына орнотулган Чыңгыз Айтматовдун айкелинин бийиктиги 5 метр. Анын бууруна жазуучунун чыгармаларынын түркчө аталышы жазылган. Айтматовдун түрк тилине которулган Ак кеме жана Кызыл жолук жалжалым повесттеринин Түркиянын билим берүү министрлиги орто мектептердин программасы үчүн 100 классикалык чыгарманын тизмесине кирген. 2018-жылы Түрксой эл аралык уюму Чыңгыз Айтматовдун жылы деп жарыялаган. Түркиянын чоң шаарларында Айтматов атындагы көчөлөр, маданий борборлор жана сейилбактары бар. Измир шаарында Чыңгыз Айтматов атындагы лицей окуучуларга билим берет. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбековго Кыргыз Республикасынын премьер-министри Мухаммедкалый Абылгазиевке кайрылуу. Кара Бура районунун борбору Кызыл Адыр айылында 1983-жылы 450 орундуу Семетей кинотеатры курулуп, ошол убакта ишке берилгендигин билдиребиз. Кинотеатр негизинен 3 бөлүктөн турат. Фойеси, көрүү зал жана 2-чи кабатындагы административдик кабинеттер. Ишке берилгени күндөн тартып бүгүнкү күнгө чейин эч кандай ремонт иштери жүргүзүлгөн эмес. Жана 2013-жылдан бери тиешелүү мекемелерден бекитилген комиссиясынын түзгөн актысына ылайык кинотеатр авариялык абалда деп табылып, бүгүнкү күнгө чейин иштебей жабылып турат. Райондук маданият бөлүмүнүн мекемелеринин тиешелүү имараттары болбогондуктан кинотеатрдын имаратынын 2-чи кабатында орун алып иштеп келген. Бүгүнкү күндө райондук маданият бөлүмүнүн эмгек жааматы Кара Бура айыл өкмөтүнө таандык кичинекей имаратка жайгашып, ыңгайсыз шартта иштеп жатышат. Тактап айтканда, ошол убакта 2 мекеме жайгашып иш алып барып келген. Канча жылдан бери тиешелүү жогорку органдарга капиталдык ремонттун өткөрүүгө муктаж деп акча каражаты суралып, район тарабынан жана элден кайрылуулар жазылып келинген. Бирок бүгүнкү күнгө чейин эч кандай жыйынтык болгон жок. Убагында мурунку өкмөт башчы Сатыбалдиев Талас жергесине келип, Кыргызстан боюнча эң жакшы абалда орнотулган Чыңгыз Аванын айкели жогоруда белгиленип жаткан авариялык абалдагы Семетей кинотеатрынын алдында жайгашкандыгын көрүп, Чыңгыз Авадан эч нерсе аябашыбыз керек деп айтылган сөзү дагы өзү дагы жок болду. Эң өкүнүчтүүсү Чыңгыз Айтматовдун айкели Талас элинин каражатына тургузулган. Жаркыраган айкелдин арткы көрүнүшү өтө начар абалда болуп жаткандыгы. 2013-жылдан бери Семетей кинотеатрынын капиталдык ремонтун өткөрүү үчүн 18 миллион сомго түзүлгөн сметасы, акча каражаты суралып келет. Сиздерден быйылкы 2019-жыл аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жылында Семетей кинотеатрынын капиталдык ремонтун өткөрүү жагына чоң көңүл буруп, акча каражатын бөлүштүрүп берүүңүздөрдү суранабыз жана өтүнүштү колдоого алат дегене чоң ишенебиз. Сиздерди терең урматтоо менен Кара Бура районунун экс-акими Наралиев жана башка жарандары. 2019-жыл 6-июль. Кызматкерин травматикалык тапанча менен аткан деп айыпталган Базар Коргон районунун мамлекеттик катуу башкармалыгынын мурдагы жетекчиси Эмилбек Тарыкчиев 9 жыл 6 айга кесилди. Чечимди Базар Коргон райондук соту 27-июнда чыгаргандыгын жабырлануучу Таалай Исаев Азаттыкка билдирди. Маалыматты райондук соттагы тастыкташты. Эмилбек Тарыкчиев 2015-жылдын ноябрь айында кол алдында иштеген бөлүм башчысы Талайбек Исаевди травматикалык тапанча менен 4 жолу аткандыгы кабарланган. Ок жабырлануучунун башын жарып, кулагы менен колун айырып кеткен. Тарыкчиев камакка алынып, окуяга тиешеси бар 2 кызматкер жумуштан бошотулган. Райондук жана облустук соттун чечими менен ал 3 жылга эркинен ажыратылган. Андан соң президенттин жарлыгы менен мунапыс аркылуу жазадан бошотулган. Тарыкчиев өзүн күнөөсүз деп эсептээрин айткан. Ал 2017-жылдын август айында мамлекеттик кадр кызматынын сынагынын негизинде Базар Коргон айыл өкмөтүнүн башчысынын орун басары болуп дайындалган. Айыл өкмөт башчысы убактылуу иштен четтетилгендиктен район акиминин буйругу менен
1 жылдай Тарыхчиев айыл өкмөт башчысынын милдетин аткарган. Жабырлануучу Талайбек Исаевдин өткөн жылы президенттикке жазган кайрылуусун өлкө башчысы Коопсуздук кеңешине тапшырган. Коопсуздук кеңеши Эмилбек Тарыхчиевдин соттогу мурдагы иштерин карап чыгып, укуктук баа берүү жагын прокуратурага жиберген болчу. Эмил Тарыхчиев 2015 жылкы парламенттик шайлоодо СДПКнын аймагындагы штаб жетекчиси болуп иштеген. Президент Сооронбай Жээнбеков саламаттыкты сактоо тармагынын кызматкерлерин кесиптик майрамы медицина кызматкерлеринин күнү менен куттуктады. Бул туурасында мамлекет башчынын маалымат кызматынан кабарлашты. Ооруга кабылып, кыйналган адамдарга үмүт тартуулап, алардын саламаттыгы үчүн кам көрөсүздөр. Сиздердин эмгегиңиздер менен Кыргызстан наристелер өлүмүн 3-төн 2-ге кыскартып, 1000 жылдыктын өнүгүү максатына жетишкен 62 өлкөнүн бири болду. Бирок алдыда жасала турган иштер али көп деп айтты куттуктоодо. Президент алдыда саламаттыкты сактоонун бардык чөйрөлөрүнө санарип технологиясын киргизүү милдети тургандыгын белгилеген. Биздин милдет саламаттыкты сактоонун бардык чөйрөлөрүнө санарип технологиясын кеңири киргизүү. Жашаган жерине жана социалдык абалына карабастан калктын бардык катмарын медициналык тейлөө менен камсыз кылуу. Жакынкы жылдары ар бир адамды, ар бир үй бүлөнү үй бүлөлүк дарыгер жана медайым менен камсыз кылуу зарыл. Бул максатка жетүү үчүн өзгөчө айылдарда ФАПтардын жана үй бүлөлүк медицина борборлорунун саны көбөйтүлөт. Алар сапаттуу жана заманбап жабдуулар менен камсыз болот. Оору сыркоолорду алдын алуу иштерин кеңири жайылтуу керек. Сергек жашоо образы дене сак муунду тарбиялоо мамлекеттик идеологиянын ажырагыс бөлүгү болуп калууга тийиш деген мамлекет башчы. Жээнбеков медицина кызматкерлерине чын ден соолук, багыттаалай бакубат турмуш иштерине албан ийгиликтерди каалады. Бишкектин Каражыгач конушунда мамлекеттик кызматкер Молдакун Абдылдаевди жана анын 8 жашар небереси София Борукееваны акыркы сапарга узатуу зыйнаты болуп өттү. Эскерте кетсек, 30-июнь күнү Молдакун Абдылдаев жана анын үй бүлө мүчөлөрү дайынсыз болгондугун жана анын кызы алгачкылардан болуп кабарлаган. Кийинчерээк белгилүү болгондой, анын автоунаасы Нарындан Суу Самырга келе жаткан жеринен кырсыктап Көкөмөрен суусуна түшүп кеткен. Унаада Молдакун Абдылдаев, анын жубайы, уулу, 8 жашар небереси жана айдоочусу болгон. Издөө иштеринин натыйжасында 2-июль күнү кечинде куткаруучулар Абдылдаевдин жана анын айдоочусунун сөөгүн табышкан. 4-июль күнү кичинекей небересинин дагы жансыз денеси табылган. Анын жубайы жана уулу азырынча табыла элек. Молдакун Абдылдаевдин жана анын үй бүлө мүчөлөрүнүн мезгилсиз дүйнөдөн кайткандыгына байланыштуу президент Сооронбай Жээнбеков баш болгон мамлекет кызматкерлери алардын жакындарына көңүл айтышты. Некролог Молдакун Абдылдаев Кыргыз Республикасынын мамлекеттик кызматына эмгек сиңирген кызматкер. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн аппарат жетекчиси Абдылдаев Молдакун кырсыктан дүйнөдөн кайткандыгы тууралуу күтүүсүз кабарды терең кайгыруу менен кабыл алды. Молдакун Абдылдаев жооптуу жана тийиштүү кызматта өмүрүнүн акырына чейин үзгүлтүктүү эмгектенди. Абдылдаев Молдакун Абдылдаевич 1960 жылдын 22 августунда Нарын облусунун Атбашы районунун Атбашы айылында төрөлгөн. Ал 1982 жылы Скрябин атындагы айыл чарба институтун ийгиликтүү аяктап, ветврач адистигине, ал эми 1988 жылы Жусуп Баласагын атындагы КМУну бүтүрүп, укуктануучу юрист адистигине ээ болгон. Мамлекеттик кызматтын 3-класстагы мамлекеттик кеңешчиси, Россия Федерациясынын чек ара кызматынын полковниги болгон. Молдакун Абдылдаев 1982 жылдан 1983 жылдары Нарын облусунун Атбашы районунун 25-съезд атындагы совхозунда ага ветврач болуп иштеп баштаган. 1983 жылдан 1984 жылдары Кыргыз ССРнын Илимдер академиясынын биохимия жана физиология институтунда ага лаборант. 1984 жылдан 1987 жылдары Кыргыз ССРнын Илимдер академиясында аспирант. 1987 жылдан 1990 жылдары Кыргыз ССРнде Илимдер академиясынын биохимия жана физиология институтунда ага лаборант, аспирант, илимий кызматкер. 1990 жылдан 1993 жылдары Кыргыз илим изилдөө ветеринардык институтунда ага илимий кызматкер болуп эмгектенген. Ал эми 1993 жылдан 1995 жылдары Кыргыз Республикасынын Айыл чарба министрлигине караштуу ветеринардык департаментинде бөлүм башчы. 1995 жылдан 1999 жылдары Россия Федерациясынын Кыргыз Республикасындагы чек ара кызматында 131 чек ара отрядында башчы. 2000 жылдары Кыргыз Республикасынын Финансы министрлигине караштуу мамлекеттик бажы инспекциясында бөлүм башчы. 2001 жылдан 2004 жылдары Чүй облустук мамлекеттик администрациясында сектор башчысынын кызматын
аркалаган. 2004 жылдан 2006 жылдары Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясында мамлекеттик инспектор, 2007 жылдан 2008 жылдары Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппаратында бөлүм башчы, 2008 жылдан 2010 жылдары Кыргыз Республикасынын акыйкатчысынын аппаратында аппарат жетекчиси, 2010 жылдан 2011 жылдары Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппаратында бөлүм башчы, 2011 жылдан 2014 жылдары Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратында бөлүм башчы, 2014 жылдан 2018 жылдары Кыргыз Республикасынын президентинин жогорку кеңештеги ыйгарым укуктуу өкүлү болгон. Молдокун Абдылдаев акыркы мезгилде Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн аппарат жетекчиси кызматын аркалап келген. Өлкөбүзгө сиңирген эмгеги үчүн Кыргыз Республикасынын мамлекеттик кызматына эмгек сиңирген кызматкер наамына ээ болуп, медалдар жана баалуу сыйлыктар менен сыйланган. Молдокун Абдылдаев ажан дүйнөсүнүн байлыгы, бийик адамгерчилиги менен дайыма айырмаланып турчу. Анын кесиптештери элибиздин нарк населин, салт санаасын жакшы билип, аздектеп сактаган адам катары билишчи. Ал мекенчил, чынчыл, боорукер жана эмгекчил инсан эле. Молдокун Абдылдаев өмүрлүк жары менен бирге уул кыздарын тарбиялап, аларга ата-энелик мээримин төгүштү. Аларды чоң турмуш жолуна салышып, кыздын кызматын, уулдун урматын чогуу көрүп, турмуш жыргалынын даамын эми татаарда шумажал арабыздан жулуп кетти. Жол кырсыгынын кесепетинен Молдокун Абдылдаевдин дүйнөдөн мезгилсиз кайткандыгына байланыштуу кыздары Индира, Венера бир туугандарына, жакындарына терең кайрылуу менен көңүл айтып, аза кайгысын тең бөлүшөбүз дейт Жээнбеков, Жумабеков, Абылгазиев, Эсеналиев, Касымалиева, Бакиров, Өмүркулов, Турускулов, Батырбеков, Төрөбаев, Сулайманов, Шыкмаматов, Дыйканбаев, Шайылдабекова, Марипов, Боронов, Разаков, Өмүрбекова, Аскаров, Ибраев, Кылжиев, Темирбаев, Султанов, Эргешев, Турсунбек Акун, Намазалиев, Каипов, Субакожоевтар.